Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер, биз жалпыңыздарга салам айтабыз. Бүгүн биз Ноокаттабыз. Ноокат районуна караштуу Камал Ата айылындабыз. Токтомат Зулпуев айыл өкмөтүнөн Бекзат чыкмакчы. Экрандан алыстабай байкап туруңуздар. Мына, өзүңүздөр көрүп, байкап тургандай эле, ушул жерде кашка ат Бекзаттан чыгат экен, туугандар. Маалыматын берип, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Бекзат бүгүнкү чыгарылышта чыгат экен, туугандар. Мына, жерде кашка атта экен. Мына, маалыматын сиздерге жеткиребиз, бөлүшүп өтөбүз, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, мынакей, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Мынакей, атты байкап туруңуздар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Кандай ат болду? Эми сиздерге кенен маалымат алып жеткиребиз. Сиздерден лайк болсун болгону. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бекзат, ассалому алейкум! Ат кобра экен, жаныбар, а? Ооба. Ассалому алейкум, кең назир. Саламат. Жакшысызбы? Бекзат, иштер кандай, жакшыбы? Аллага шүгүр. Бул атты мен тартып кеттим беле 2 күн мурда. Муну досуман тарттыңыз эле. 2 күн эмес, бир жума болуп калыптыр. Жума болуп калды. Бир жума болуп калыптыр, ушуну тартып кеттим эле. Искендер. Искандер деп ушул атты тартып кеттим, а? Ооба, бул досуңдун аты элеби, кандай эми? Өттү, ака. Сага өттү? Ооба. Бул ат талаш болуп, кичине казакстандыктар менен, ака. А мага өтүп калды, ака. Ат сага өттү азыр. Мага өттү. Сен сатасың? Ооба, мен сатам эми, ака. Досуңдун аты эле? Досум аты эле. Аттын жашы 5 жашар, ака. 5 жашар? Ооба, жазга 6 жашар болот. Жазгы алтыбы? Ооба, жазга 6 жашар болот. Бунучу, ака? Жаш бала минген атты. Мурун. Ооба, мурун. Ат өзү өтө формада, караң. Формасын мындай тегеретип тартып берейин, туугандар. Аттын үстү кандай, үстү? Үстү өтө толук, ака. Туяктарычы, ден соолугу? Таза, кудай кааласа, ака. Аттын жеп ичиштери жооп, ака. Арка алды бирдей ат экен, э, жаныбар. Моюндары узун. Аттын үйүргө койсоң дагы Кулун алам десең да. Деген, ооба. Анан комментарийде жазышыптыр да, Искендердин богуна окшобойт деп. Искендер деп олай этти. Искендер деп эле коюптур, ака. Искендердин линиясы же Искендерге окшош деген сөз болбоптур, ака. Жөн эле Искандер деп коюп Искендер эле койгон. коюп коюптур. Ат ошо кичине тарбия кылыш керек атты, ака. Аттын нелерин көрсөтөбүз, Бекзат? Атты, ака, минут кичине чабып көрсөтөбүз. Мына жер оор, ака, көрүп атасыз. Мына, жаныбар жылоос. Жылоосун көрүңүздөр. Мына, Бекзат чаап көрсөттү. Бекзатка өтүп турат, туугандар. Эми маалыматын жеткиребиз, ат жаса байланыша бересиздер. Мына, күлүктүгүн дагы көрүңүздөр. Искандер, мына, Бекзат экен, туугандар. Болду, болду. Эми, Бекзат, мындай жакшы кенен маалымат кылайлычы. Болду, болду. Аттын жылоосу дагы билесиз, ака. Аттын жылоосун дейм. Жылоолору жакшы экен аттын. Ооба, ака. Ошо жаш бала мени кичине жаман үйрөткөн экен да атты эми, ака. Ошондо атка тарбия керекпи дагы? Тарбия керек, ака. Эми жаш, ака, Россиядан көрүп атасыз, эми 10 жашар, 9 жашар деле аттар келип үйрөтүшүп атпайбы, ака. Россиядан келгенби ат өзү түбү? Түбүнү билбейм каяктан келгенин. А негизи айтканда деген мындай Негизи айтканда билбейм. тарбияны бергенде. Ооба. Биз алдык да. Аттын бою канча чыгат? 65 чыгып калат, ака. Породасычы? Породасы смесь аралаш, ака. Бирок кара байыр эмес. Бирок жоондугу жоон, а? Ооба. Мына, жоон экен. Буту колу таза. Жеп ичтери кандай экен аттын? Жеп ичиштери мага келгениге, ака, бир 2 күн эле болду. Досуңан сага өттү. Ооба. Жеп ичиштери, кудай кааласа, жакшы, ака. Жооп. Баягындай тээп тиштеп өнөрү жок. Жылоосу жакшы экен ат. Жакшы, ооба. Аттын, мынакей, жооштугу дагы өтө жоош ат. Көрүп турасыздар аттын жооштугуну. Форманы караң. Жоош. Жакшы улакка колго жоош ат издегендерге, туугандар, мына, көрүп турасыздар, Бекзат аттан түштү. Ат жаныбар сака пакага туруштары. Такага туруштары да жоошпу? Бир адам өз такалай берет экен. Жоош ат экен, а? Өтө. Мына, сорларын караң, ака. Аркасы хам жинде. Ат. Эми басыгыны көрдүк, чаап көрсөттүң, буроолорун көрсөттүң, Бекзат. Аттын. Көп кыйнап эле кой эми. Баасы кандай болду? Баасына токтолбойлубу? Искендер дедиң, э? Баасыны, ака, мен дагы жакшы эле акчага алдым өзү, баш болду. Жакшы эле коебуз, ака. Базар баа эле, чөнтөк бап. 3200 доллар. 3200 доллар. 200 доллар. Мына чөнтөк баа экен, туугандар. 3200 доллар. Кеми бар экен. Эси жак, жылоосу жакта экен мына. Кана, жылоолочу. Мына көрдүңүздөрбү? Жылоосун көрүп турасыздар аттын. Жакса, экранда көрүп турган +996 224 менен 73 69 69 номери менен байланыша бересиздер. Искандер мына бүгүн, Лайк. туугандар. Бекзат.